Базарыңыз кабыл болсун. Рахмат, бирге болсун, бирге болсун, кабыл болсун, кабыл болсун. Сам печет? Ассалому алейкум, урматтуу момун мусулмандар! Ассалому алейкум, урматтуу менин мекендештерим! Биринчиден, ушу Алланын ыйык айы, орозо айында, Рамазан айында сиздер менен аман эсен ушул куттуу мечитте көрүшүп, намаз окуп, ооз ачып атканыма кубанычтамын. Анан эми алгач ирет бүткүл мусулман калкын дүйнө жүзүндөгү сиздерди ушул Рамазан айы менен, орозоңуздар, орозо айы менен куттуктаймын. Ушу орозодо не кабыл, не тилеген тилегиңиздер болсо, баардыгын кабыл алсын деп тилеймин Аллахтан. Анткени бул орозо айында баардыгыбыз эле ыймандуулукту, токчулук, молчулукту, жакшылыкты тилейбиз, берешендикти, кайрымдуулукту тилейбиз. Ошонун баарын Кудай кабыл кылсын демекчимин. Мына кайрымдуулук жөнүндө, мына ушул жерде отурган ушу бир миңдей, 1500 адамдай отурабыз. Ошонун ичинде жок эле дегенде бир 20%ы чөнтөгүндө бар, бардар, бай адамдар деп эсептесек болот. Ошол бай адамдардын байган байлыгына ушул жерде отурган же болбосо көчөдө жүргөн, курсак, карны ач, жакшы тойбой жүргөн адамдардын дагы салымы сөзсүз бар. Ошондуктан милдеттүү түрдө кайрымдуулук кылышыбыз керек, бардар адамдар. Ошондуктан бүгүн дагы ушу мен сиздерге ушу дасторкон жайып, ооз ачырып, сооптабайын, ушу кайрымдуулугумду Кудай кабыл кылса экен деп ушинтип сиздердин алдыңыздарга келдим. Дагы бир жолу орозоңуздар кабыл болсун, тилеген ниетиңердин бардыгын, жакшы ниеттин бардыгын Аллах Таалам кабыл кылсын. Өлкөбүздө тынччылык болсун, токчулук, молчулук болсун. Баардыгыңыздарга Кудай күч кубат берип, байлык берсин, ден соолук берсин.